8 жыл мурун Баткен шаарынын Караегизе деп аталган тоосунда ташка чегерилген сүрөттөр табылган. Алар болжол менен биздин заманга чейинки 2-1 миңжылдыкка таандык. Тарыхчылардын айтымында таштагы жазуулар байыркы кыргыздын тарыхын, маданиятын, жашоосун чагылдырып турат. Учурда тарыхый жай корукка алынып, айланасы тосулган. Ат минип колуна бүркүт найза кармап туу көтөргөн адам, бугу, эчки, теке жана ат булардын баары аскадагы ташка чегерилген сүрөттөр. Байыркы кыргыздын тарыхын, маданиятын чагылдырган бул искусствону Баткен шаарына жакын жайгашкан Караегизе деп аталган тоодогу таштардан кезиктирүүгө болот. Биздин заманга чейинки 2 миңжылдыкка таандык. Же болбосо мындан 40 жыл мурдагы ташка чегерилген жазуулар. Қолынан келген жіп, мүйізіге чейін келген. Текен, қандай бір текен мен адамдың байланышында бергенді. Мына ол жерде баяғы туғыл жерде де бар. Баткен петроглифтеринин башкалардан өзгөчөлүгү адамдын элестери түшүрүлгөн сүрөттөрдү көп кезиктирүүдө. Болгондо да ошол кездеги жашоочулардын баатырдык мүнөзү, мартабалуу адамдардын элестери чагылдырылган. Саймал ташта же башка жерлерде жалаңгана жаныбарлар көрө түшүп, адам болсо дагы адам жана эмгек кылып жаткан, же бир сыйынып жаткандар гана сүрөт тартылганда, бизде мындай жатканда атактуу адамдардын элестери түшүрүлгөн сүрөттөр абдан көп. Бул биринчиден буту менен турган адамдар болсо, анын жанагы бут кийиминде жана башындагы жасалгалары мунун өзүнүн даражасынын бийик экендигин айкындап турат. А экинчи бир белгиси мында атчан адамдардын сүрөтү көп. Атчан адамдар башына калпак кийген, же болбосо калпак окшош бир мындан дагы чоңураак нерсени кийген сүрөттөр тартылгандагы, анан колунда найзасы, анан туусу бар болгон. Чындыгы кыргыздардын менталитетине таандык сүрөттөр да биринчиден, экинчиден ошол мамлекеттүүлүктүн белгиси. Демек бул жер жалаң гана мына ушул байыркы кыргыздардын байыркы турмушун чагылдырган полотнолор деп айта алабыз да. Канча жогоруларга чейин тарткан. Тарыхчылар Баткен облусунун аймагынан петроглифтер сакталып калган 10го жакын объектти табышкан. Анда 500дөн 1000ге чейинки сүрөттөрдү кезиктирүүгө болот. Ал эми Караегизе тоосунда 1500-2000ге чейинки ташка чегерилген сүрөттөр табылган. Тарыхчылар петроглифтерди сактап, аны изилдөө маанилүү экендигин айтат. Таштагы тарыхты келечек муундар окуп үйрөнсө, бул жаратылышты коргоонун дагы бир булагы деп эсептейт. Ташка чегилген мындай айтканда бул жазуу, ташка чегилген сүрөт, ташка чегилген искусство, ташка чегилген тарых, ташка чегилген бул кол өнөрчүлүк. Мына абдан мааниси көп да. Анан биз өзүбүздүн аң сезимибизге карата гана түшүнүп атабыз. Ал эми ал кездегилердин саясий аң сезими кандай болгондо бул экинчи маселе. Ошон үчүн бул биздин эң байыркы ушул тарыхыбызга тиешелүү жана мен айткандай искусствого, маданиятка тиешелүү абдан дагы мындан кийин дагы канчалаган кылымдарга чейин сактала турган чоң эстелик да, анын бир уникалдуу жагы ушундай. Караегизе же болбосо Баткен петроглифтери деп аталган бул тарыхый жай жергиликтүү тарыхчылар тарабынан 2016 жылы табылган. Буга чейин мындагы таштар жашоочулар тарабынан курулуш материалы катары пайдаланып ташылып тургандыктан тарыхчылар жергиликтүү бийликке кайрылып жатып, каражат бөлдүрүп, бул 10 гектар аянтты түзгөн тарыхый жай тосулуп, корукка алынган. Миңгүл Көчөрова, Абдырашид Саттаров, Ала тоо 24, Баткен облусу.